Бұл жерде қайсылар ұқсас? Бұл жерде деген 15x 15x менен 8x ұқсас та. Неге анткени x x тардын даражалары бирдей. Бул жерде демек экөөнү кошуп кемите алабыз. 15x тан 8x ге кемитсек 7x чыгат. 12x квадрат кошулган 7x минус 10. Демек жооп ушул экен. Жоопту биркилерге окшоштуруп жазып коелук. Баары бир өңчөй болсун. Кандай болду ошондо? 12x квадрат кошулган 7x минус 10 кошулган минус 10 кийинки эсепти чыгаралык. Кийинки эсепти таблица түрүндө жазалык. Каалашса жасап болот да, кайсынысы оңой болсо ошонусун. Эч качан ката кетирбеш керек да. Көбөйтөлүк. 1ге 5ти көрсөк 5 минус 4x, 1ге минус 4x'ти көрсөк. Анан 3x'ти көбөйтөлүк. 3x көбөйтүлгөн 5 15x 3x көбөйтүлгөн минус 4x. Бул жерде эмне болот? Минус 4x көбөйтүлгөн 3x. X менен x окшош, x квадрат болуп кетет дагы. 3кө 14ти көрсөк минус 12. Демек бул жер минус 12 x квадрат. 3x'ка 3x квадратты көрсөк эмне болот? 9 болот. 3кө 3ти көрсөк x'тар окшош, үстүлөрүн кошкобуз, 2 кошулган 1. Жок болсо бул x куб болот. Эми кошолук. Кошкондо окшошторго окшошторду кошобуз. Кайсы менен окшош? 15x менен минус 4x окшош. Он эки болчу. Башка өңдү алалык дагы. 12x квадрат менен 3x квадрат окшош. Бирок буга окшош эч нерсе жок. 15 5ке да окшош эч нерсе жок. 5тин өзүн жазабыз, кошобуз да көбөйткөндө. 15x минус 4x. Же болбосо 4x плюс 15x болгону эмне болот? Чоңунан кичинекейин кемитебиз. 11 белгиси кошуу x. Бул жерде да ошондой. 3x квадрат минус x 12x квадрат кандай болот? Чоңунан кичинекейин кемитебиз. 12ден 3ти кемитсек 9. Белгиси 3, демек 9x квадрат. Бул жерде 9 x кубтун окшоштуу жок, өзүнө эле жазып коебуз. Демек жооп 9x куб минус 9x квадрат кошулган 11x кошулган 5. Бул жерде ушундай чыкты. Андан кийинкини эсептелик. Муну деле таблица түрүндө жазсак болот. Кааласак кашаларды ачуу ыкмасын, таратуу ыкмасы менен да. Кайсынысы оңой болсо ката кетирбеш керек да. Математикада ката кетиргенге болбойт. Минус 2нин баарына көтүп чыгабыз. Минус 2 көбөйтүлгөн 5 минус 10. Минус 2 көбөйтүлгөн минус 4x деген минус минус койсок кошу болуп кетет да. Кошу 8x. Минус 2ни 3x квадратка көтсөк минуска плюсту көтсөк минус 6x квадрат. Андан кийинки очерет x'ка келди. X кандай болот? x 5x
окшоштор жазып алып атам да астына. X көбөйтүлгөн минус 4x кошууга геометрини көбөйтсөк, геометри чыгыш керек 4x квадрат, анан эми буга көбөйтөлүк. Кошууга кошууну коштоп кошуу 3x унуку 1, 2ге 1ди кошсок 3. Демек x куб. Ой. X куб. Андан кийинки буга муну көбөйтүп чыгалы баардыгына. 2x квадратты 5ке көбөйтсөк, экөөтөн кошуу болгондуктан 10x квадрат кошуу. 2x квадратты минус 4x'ка көбөйтсөк, плюска минусту көбөйтсөк, минус 8x куб чыгат. Үстүлөрүн кошуп коебуз да, тигиники 1, тигиники 2. Андан кийинки акыркыга көбөйтөлүк. 2ге 3ти көбөйтсөк 6, x 2ге 2ни кошсок 4. Кошуп алалык. Бул жерде өзү окшоштор астына жазып койдук да, оңой болуш үчүн. Анын өзү эле бул жер кошуу экен, бул жер кошуу экен да. 8x кошулган 5x 13x 6 минус 6x квадрат минус 4x квадрат. Экөө тең минус болсо кошобуз. Минус 10x квадрат болду. Минус 10x квадратка кошобуз 10x квадратты. Экөө жоюшуп кетет да, бул жерде 0 калат экен. 3x куб минус 8x куб. Чоңунан кичинекейин кемитсек. Белгисин койсок 5x куб. Бул жерде 6x'тин 4-чү даражасында эч нерсе окшошкон жок, демек өзүнө эле жазабыз. Жооп кандай чыкты? Барабар 6x'тин 4-чү даражасы минус 5x куб кошулган 13x минус 10. Жооп ушул. Бүгүнкү сабак ушу менен аяктады. Кийинки сабакта бөлүүлөр жөнүндө өзүнчө кыскача түшүндүрүп кетем.